Туугандар, биз бүгүн Юго-Восток кичи районундабыз. Юго-Востокту билесиздер, көбүнчө студенттер жашай турган жер. Анын айтарымдын себеби, мына жерде эки комнат квартира сатууга чыгып жатат. Хозяини өзү көп жылдан бери жашап алыптыр, көбүнчө квартирага берген да адамдарга ижарага. Сатылып жаткан батир 104-серияда, биринчи кабатта, жалпы аянты примерно 45тен көбүрөөк болот да. Аркасында огороддору бар экен. Кыскасы, азыр сиздерге ушул сатылып жаткан батирди көрсөтөбүз. Биз менен чогуу туруңуздар. Ремонту средний, баасы болсо 53 000 доллар дейлип жатат, уступкасы болот. Дом бетон менен курулган. Кеттик анда эмесе, сиздерге батирди көрсөтөлү, биз менен чогуу туруңуздар. Номерлерди жазып алыңыздар: 0550 719 717. Дагы бир номерибиз 0559 20 11 20. Ушул номерлерге байланышка чыгып, батир боюнча маалымат алсаңыздар болот. Туугандар, сатылып жаткан батир биринчи кабатта экен, 104-серия. Так, бул жагы кухня, бул жак кухня, спальня, бул жак зал. Спальняны көрсөтүп, кийин сиздерге залды көрсөтөбүз. Так, бул жер ата энелер бөлмөсү. Айнекти алмаштырыш керек экен, калган мына отоплениянын трубалары уже алмашыптыр пластикага. Ремонту ушундай абалда экен. Азыр мисалы сатып алып туруп, пока жашап турса болот экен, ремонт кылбай элечи. А бул жак болсо зал. Залы дагы кенен, чоң. 104-серия, туугандар. Батарейкалар чугун, трубалары пластикага алмашкан. Бул жагы балкон, туугандар. Балкон эмес, бул эми лоджия деп аталат. Лоджиясы ушундай чоң, кенен. Анан, туугандар, мына үйдүн аркы тарабы. Бул жакта аркасында эчтеке жок экен да, то есть кеңири колдонсоңуздар болот экен. Мына кошунасы, караңыздар, уже помидорлорду эгип коюптур, машалла. Сиздердин огородуңуз бул жак болот экен да. Бул жагында мындай сөрүлөрү бар экен. Бул жерде эми ушундай пристройкалар бар экен да, туугандар. Бул арка тарабы. Эми бул жагында подвалы. Сиздер ушул жака керектүү нерселериңиздерди ушул жака сонун, четкий кылып туруп коюп койсоңуздар болот экен. Эми жашоо негизи айылдагыдай эле болот экен да. Так, эми кухняны көрсөтөлү. Мына кухнясы, айнектери алмашкан, то есть пластикага. Бул жагында мына кухонный гарнитур полностью бар экен. Суунун напору жакшы, көрдүңүздөр. Так, эми бул жака кире турган болсок, бул жер эми санузел. Санузел дагы жаңы, баары жок. Көрүп атасыздар, аристону бар, смеситель бар, жок бар да. Суунун напору четкий экен. Туугандар, мына ушул батир сатууга коюлуп жатат. Бул батир Ош шаарында, Юго Восток кичи районунда жайгашкан, Петрова көчөсүндө жайгашкан экен. Туугандар, келип көрөм десеңиздер, бизге номерге жазсаңыздар болот: 0559 20 11 20, 0550 менен 719 717. Ушул номерлерге байланышка чыксаңыздар, сиздерге келип батирди көрсөтөбүз.